Дагы бир жолу салам. Бүгүн азырда бир аз күтүп туралы, да примерно 5 мүнөттөй. Анан вообще 7 мүнөт өткөндө баштай берели, 7-8 мүнөт өтүп. Азыр биз бири-бирибиз менен акырындан таанышып атабыз. Жаңы эле Фируза өзүн тааныштырып кетти. Эгерде каалагандар болсо, курска эмне үчүн катышып жатасыздар, кайсыл бөлүмгө жеттиңер, кайсыл модульга, сабактар кызыктуу элеби, түшүнбөгөн бир нерселер болсо суроолорду берсеңер болот. Азыр жөн эле мындай баарлашуу кылып туралы дагы, анан дагы адамдар, катышуучулар кошулганда биз ушул стрит фотографи же болбосо уличная фотография же болбосо көчө сүрөтү тууралуу, көчө фотографиясы тууралуу кеп кылабыз. Аябай кызыктуу болот деген ниеттемин. Ага чейин ушул бири-бирибиз менен сүйлөшүп таанышып туралы. Салам, Салам. баарыңарга. Мен Гүлсина. Таанышканыма кубанычтамын, Гүлсина. Сиз кайсыл бөлүмгө жеттиңиз? Курс кызыктуу эле болуп атабы сизге? Мен композициянын элементтеринин акыркы бөлүгүн окудум бүгүн. Курсу аябай кызыктуу болуп атат. Бирок ошол композициянын элементтерине тиги 7 сабакта сүрөткө тартууда кыйын болду. Окшошпой аябай эле. Анан жанагы мындай карама каршы кандай эле карама каршы сүрөт тартып, ошол сүрөт менен бир нерсени чагылдырыш керек деген дагы кыйын болду да, ошол сабак, 7 сабакта. Анан ошол Эгерде ушул азыр 8ге келдим. Бир 3-4 күндөй тарта албадым да ошол сүрөттүчү. Контраст деген болчу, мисалы бир маани бири-бирине карама каршы келген, ошону айтып атасыз, 7-тапшырмадагы. Ооба. Ушул эгерде болсо, балким кийинки сабактарда композициянын элементтерин, мисалы баягы видеодо кыскача эле берилип атпайбы баардыгычы, мындай болушунча кыска, түшүнүктүү, анан бир же болбосо 2 эле мисал берилет го. Балким кийин ушул сыяктуу жолугушууда эгерде кааласаңар, неме кылсак болот да. Ушу композициянын элементтерин кеңири мисалдар менен түшүндүрүп бере тургандай кылып жолугушууда балким кийинки сабактарда тема көтөрсөк болот. Эгер кызыктуу болсо, ушул жерден дагы мындай дагы көбүрөөк мисал болгондо дагы көбүрөөк түшүнүктүү болот да. Болсо балким кийинкилеринде ошондой кылсак болот. Сиз аракет кыла бериңиз, баягы жарыкка карама каршы же болбосо сөлөкөт дегенде болсо тартып жөнөттүңүз уже, Ооба, тартып жөнөттүм. Бирок ошону дагы мындай кененирээк ушинтип талкуулап айтсак жакшы болмок да. Анткени ушул андан мурунку сабактарды моундай бат-баттан эле окуп эле, анан бат-баттан эле киргизип аттым да. Ушул сабакка келгенде болсо 3-4 күн ушундай эме болдум да, моундай кандай десем, пауза болду да. Тарта албай эле эшикке чыгып бир нерсени тартам, бир адамды коём. Анан окшошпойт да эч элечи. Анан тартып кечинде киргизген, бүгүн эртең менен текшериптир. Анан кайрадан башка 8-сабакты окуп чыктым. Жакшы. Балким ошо кийинкилеринде ошондой кылсак болот. Азыр 7 мүнөт өттү. Биз акырындан баштай берели. Кызыккандар болсо дагы кошулат болуш керек, себеби биздики да. Кошула Беришет азыр. Презентация көрүнүп атат, азыр мен чоңойтоюн презентацияны. Ооба, көрүнүп атат. Эгерде презентация көрүнбөй калса же болбосо менин видеом көрүнбөй калса, айтып койсоңуздар аябай жакшы болот. Себеп дегенде азыр мен презентацияны көргөндө силерди көрө албай калат экенмин да. Мага презентация эле көрүнүп атат. Ошон үчүн эгерде мүчүлүштүктөр болуп көрүнбөй калып атса, анда сөзсүз түрдө мага кабарлап койгула. Эгерде азыр мен силерге айтып берип аткан курстун жүрүшүндө дагы суроолор пайда болсо, дароо эле бирден акырын мени токтотуп суроо берсеңиздер болот. Түшүнүктүү, Түшүнүктүү. Макул. Азыр 1 мүнөт.
Анда баштай берели. Бүгүн биздин темабыз көчө фотографиясы, башкача айтканда стрит фотографи. Көчө фотографиясы дегенде ким кандай түшүнөт? Катышуучулар менен бир аз баарлашуу кылалы. Анан сиздерде немелер болсо, ойлор болсо бөлүшө кетиңиздер, анан акырын ар бирин түшүндүрүп бергенге аракет кылабыз. Ар кандай эле көчөдөн тарткан сүрөттөрбү? Мисалы, жолдон кетип баратып бир жакшы нерсени көрүп калсаң, ошол жактан тарткан же болбосо ошо бул жакта көрсөтүлүп тургандай бир ким эмеде этот автобустабы? Ошол жактарда. Поезд окшойт, поезддин ичинде же болбосо автобустун ичинде. Туура негизинен өзү эле айтып тургандай, стрит же болбосо көчөдө тартылган фотографиялар. Бул фотографиядагы белгилүү бир жанр же болбосо агым десек болот. Мисалы, документалдуу фотография же болбосо жаратылыш фотографиясы, же болбосо портрет, адамдардын портрети, же болбосо жана мода сыяктуу немелерди атайын баягы модельдерди коюп алып тартышат го. Ошол сыяктуу эле көчө фотографиясы дагы бир фотографиянын бир жанры же болбосо бир бөлүгү болуп эсептелет. Бул мен өзүмдү тааныштырып кетейин. Биринчи Найзабек аты жөнүм, клубда журналист, редактор болуп иштейм. Андан тышкары документалдуу фотограф катары жаңы баштап аткан документалдуу фотограф катары айрым фото көргөзмөлөрдү уюштуруп, ушул материалдарды жасап жүрөм. Биз бүгүнкү ошол сиз айтып өткөндөй көчөдөгү фотографияны биз Вивиан Майер деген 20-кылымдын эң эле табышмактуу фотографынын мисалынын негизинде баштайбыз. Азыр сиздер ошол бул жактан сүрөтүн көрүп атпайсыздарбы? Автопортрет кайсы бир деңгээлде, бирок көлөкөсүнө тартканда өзүнүнчү. Вивиан Майер чындап эле табышмактуу фотографпы? Эң акырында жыйынтык чыгарабыз. Азыр болсо ошол элестетип көрүңүздөр да, Вивиан Майер кандай адам? Биз ал тууралуу дагы кененирээк акырын неменин жүрүшү менен, курстун жүрүшү менен баягы карта ачып берген сыяктуу, анын адамдык мындай өзгөчөлүктөрүн же болбосо анын тарткан фотографиялары аркылуу биз көчө фотографиясын дагы кенен түшүнүүгө аракет кылабыз. Бул жерде ошо билинбеген бирөө катары көз өтсө дагы эмгеги экинчи өмүр тартуулаган деп жазып койдум. Себеп дегенде бул тирүү кезинде Вивиан Майер ким экенин же болбосо анын сүрөткө тартканын, анын сүрөттөрүн дүйнө билген эмес, эч ким билген эмес. Ал көз өтүп кеткенден кийин ошол 21-кылымда гана анын сүрөттөрү баягы кокустуктан табылып, анан ошондон улам белгилүү фотограф катары баягы кайсы бир деңгээлде көчө фотографтарынын арасында өзүнүн ордун тапкан да. Бул адамдын историясы же болбосо аябай уникалдуу, табышмактуу десек болот. Азыр ошо Вивиан Майерди жакшыраак тааныш үчүн, ал ким, кандай адам болгон, же болбосо чындап эле табышмактуу айымбы, эмне үчүн ал сүрөттөрүн өзү көзү тирүү кезинде жарыялаган эмес, эмнеге башка бир жанагындай сүрөт фото студиялары менен иштешкен эмес деген сыяктуу суроолор жаралышы мүмкүн да. Ошон үчүн анын айрым сүрөттөрүн көрөлү, анан биз темабызды улантабыз. Бул Вивиан Майердин кадимгидей эле көчөдө тарткан сүрөттөрү. Биринчисин көрсөңүздөр, ошо баягы аялдын толкунданып атканын, же болбосо бирөөнү күтүп атканын, же болбосо балким жөн эле колун кармалап турганын көрүүгө болот. Ал эми экинчи сүрөттө ошол эки түгөйдүн бири бирине болгон жумшак мамилеси баягы кол кармашуу аркылуу чагылдырылган. Бул сүрөттө болсо баягы түстөрдүн контраст деп коебуз го. Баягы бозоргон Нью-Йорктогу өздөрүнүн жашы улуу болгон, улгайганына карабай, ачык кийинген, баягы карасаңар, бир кишинин шортасы сары, бирөө ортодо болсо толугу менен сары, кийинкиси болсо айымдын юбкасы сары экен да. Ошол түстөрдү дагы кайсы бир деңгээлде сезе билген. Бул сүрөттө болсо көгүчкөндү тамактандырып аткан Уланды көрүп атабыз. Сиздин үнүңүз үзүлүп болуп атат да, же менде эле ушундай болуп атабы? Силерге кандай болуп атат? Бизге жакшы эле болуп атат. Анда
андай үзүлүп токтоп калат. Неме болуп атат окшойт, бул эгерде башкаларга жакшы угулуп атса сиздин интернеттен окшойт. Себеп дегенде жана сиз мага өзүңүз жөнүндө айтып берип, курс жөнүндө айтып берип атканда дагы ортодон бир үзүлгөндөн, может менденби деп ойлодум эле. Эгерде менин үнүм башкаларга жакшы эле угулуп атса, балким интернетиңизди бир аз эметип көрсөңүз болот, же балким антенна жакшыраак чыккан жерге чыгып көрсөңүз жакшыраак болуш керек. Башкаларга угулуп атат, жакшы эле. Ооба. Жарайт, сонунанда уланта берели. Сиз болсо ошо интернетти жакшыртканга аракет кылыңыз. Мен микрофон немени жакыныраак кармап алайын, жакшыраак угуш үчүн. Ал эми бул жердеги сүрөттөрдү карай турган болсок, ошол жаш улан көчкөндөрдү тамактандырып, жанында баягы артында кыз жылмаюу менен карап атканын көрүп атабыз. Ал эми экинчи сүрөттө болсо, балким үй жайсыз адамдын муңайып турганы же болбосо билбейм, чечим кабыл алаарда же болбосо барар жери жок сыяктуу, алсыз сыяктуу көрүнүп турганын биз анын кандай отурганынан, кандай чарчаганынан же болбосо көрүп атабыз. Ушул сүрөттөрдү көргөзөйүн дедим эле, биз анын кандай адам экенин чындап эле табышмактуу же болбосо анын адамдык сапатын ачып, балким түшүнүүгө аракет кылыш үчүн. Вивиан Майер дедик. Эми көчө фотографиясына токтололу. Көчө фотографиясы, street photography, бул көчөдө тартылган сүрөттөр аркылуу фотографтын же болбосо сүрөтчүнүн көзү менен күнүмдүк турмушту окуя кылып чагылдырып берүү болуп эсептелет. Мисалы биз күнүмдүк эле көрүп аткан нерселерди, ошону балким башка үмүттөн же болбосо ошол биз күнүмдүк көрүп аткан нерселердин ичинен бир маанини камтып, окуяны же болбосо бир маңызды чагылдырып беришибиз керек. Ошондо бул көчө фотографиясы болуп эсептелет. Анан көчө фотографиясындагы эң дагы бир фотограф мындай деп айткан экен да, көчө фотографиясы, street photography, бул адамдын, сүрөтчүнүн баягы жашоого болгон кандай десем баасы. Башкача айтканда, бир күнүмдүк турмуштагы нерселерди көрүп атабыз, анан ошол нерседен биз башка адамдарга бир маани чагылдырып, кайсы бир деңгээлде бир идеяны, бир ойду жеткиргибиз келет. Башкача айтканда, бул фотографтын жашоого болгон көз карашы, ошол айлана чөйрөсүндөгү болуп аткан жашоого берген баасы. Бул жерде эң негизги 3 өзгөчөлүктү белгиледим. Эмне маанилүү көчө фотографиясында? Бул жерде биринчисинде документалдуу фотографиядагыдай эле эч нерсе экинчиси жасалмалуу. Кечиресиз, сиз бизге жакшы Бул угуп жерде атасыз. атайын кишилерден суранып, нерсени баягы кадр жасай албайсың. Ал эми үчүнчүсү атайын жарык бергичтер колдонулбайт, баягы студиядагыдай сыяктуу атайын жарык берген жарыктар колдонулбайт. Кадимкидей эле табигый жарыкта биз табигый жарыктын түрлөрүн курстун негизинде өтүп атпайбызбы? Ошол мейли күндүз болсун, балким кечин чырактар иленген го, жол чырактарындагы жарыктын жардамы менен тартсак болот. Бирок кошумча андан тышкары атайын жарык булактары колдонулбайт. Эми бул көчө фотографиясынын максаты эмнеде? Көчө фотографиясынын максаты жашоону изилдөө жана ошол биздин айлана чөйрөбүздө болуп аткан нерселерди документтештирүү. Башкача айтканда, баягы ушул жерде ушул окуя болгон деген сыяктуу кылып биз окуяларды биздин сүрөттөрдө сактап калабыз. Архив катары же болбосо бир биздин башыбыздан өткөн тарых катары же болбосо биздин башыбыздан өткөн окуя катары документтештирип сактап калабыз. Көчө фотографиясы эң эле жакшы нерсеси бул үйрөнчүктөр үчүн өз жөндөмүн өнүктүрүп, андан тышкары баягы уникалдуу көз карашын калыптандыруунун эң бир сонун жолу болуп эсептелет. Себеп дегенде, баягы баары бир деле мейли пейзажды тарт же болбосо мейли башка бир
имараттарды тарт, бирок ошол жерде негизги каарман катары адам биринчи планга чыкса, ал жерде адам же болбосо жандуу нерсе биринчи планга чыкса, сөзсүз түрдө ошол кадр, ошол сүрөт баягы жандуу көрүнөт да, кыймылдагыдай көрүнөт, кыймылдуу көрүнөт. Себеп дегенде баягы адам бар жер же болбосо жандуу нерсе бар жердин баардыгы баягы динамикада. Себеп дегенде ошол жаныбарлар деле кыймылдайт, кайсы бир деңгээлде биздин кадрдан кыймылды көрө алабыз. Ошол сыяктуу эле көчө же болбосо эшикке чыкканда балким кайсы бир адамдар турган аянтча же болбосо базар болобу, же болбосо соода борбору болобу, ошол сыяктуу жерлердин баардыгы бул баягы тынымсыз кайнап турган тема. Адамдардын алакасы, бири бири менен сүйлөшкөнү, же болбосо тамашалашканы, же болбосо урушканы, же болбосо ошол жерде бай адам менен кедей адамдын ортосундагы контраст, ушул сыяктуу нерселердин баардыгын көргөзүп берсек болот. Бул сүрөт ошол биз жанагы жогоруда айткан Вивиан Майер тарткан сүрөт 1954 жылы Нью-Йоркто тартылган. Бул жерден өзүңүздөр көргөндөй баягы кадимки эле окуяны көрсөк болот. Ошол бутун бир бала экинчи баланын бут кийимин тазалап аткан окуя. Бирок бул жерде кайсы бир деңгээлде ошол эле баягы түпкүрдөн келаткан көйгөй чагылдырылган да. Ошол эле америкалыктарга болгон кайсы бир деңгээлдеги басмырлоо же болбосо ошол сыяктуу көйгөйлөр бул жерде дагы чагылдырылган да. Дагы деле ошол нерсе балким токтой электиги же болбосо кайсы бир деңгээлде ушул көйгөй дагы деле уланып келатканы бул жерде чагылдырылган. Башкача айтканда, ошол сүрөт аркылуу Вивиан Майер өзүнүн көз карашын ошол жердеги коомдо болуп аткан көйгөйдү бизге бир сүрөт менен чагылдырып көргөзүп берген. Эми азыр Вивиан Майердин сүрөтүнө, өзүнүн окуясына токтололу. Вивиан Майер тууралуу буга чейин биз айтып атпайбызбы, 2007 жылга чейин эч нерсе белгисиз болгон. Бул жерде өзүңөр көрүп тургандай Вивиан Майердин сүрөтү баягы өзүнүн автопортрети десек болот, өзүнүн көлөкөсүн, жерге чагылып түшкөн көлөкөсүн тартып алган. Ал тууралуу качан белгилүү болгон? Джон Малуф деген риэлтор 2007 жылы ошол баягы Америкада немелерди, кандай десем, баягы сен бир жерге барып өзүңдүн керектүү буюмдарыңды, нерселериңди баягы таштап койсоң болот да. Ошондой жердеги аукционго катышып калат. Ошол аукционго барып катышканда анан ошол Вивиан Майердин баягы немелери, сүрөттөрү, андан тышкары баягы пленкага тартылган дагы эле чыгарыла элек болгон негатив деп коебуз го, ошол сыяктуу сүрөттөрүн сатып алат. Аябай өтө аз болгон эле суммага сатып алат дагы. Анан кийин ошол бул жакта жазылып турбайбы, 100-150 миңге жакын пленкага тартылган баягы сүрөт болуп чыгарыла элек сүрөттөр, негатив. Андан тышкары 3000 даана фото отпечаток, башкача айтканда баягы негатив эмес, кадимкидей сүрөт болуп чыгарылган 3000 даана сүрөттөрдү табат. Башкача айтканда ошолорду сатып алат. Анан изилдеп көрөт. Ага чейин ошол Вивиан Майер тууралуу эч нерсе белгисиз болот. Анан жаман кызыгат. Сүрөттөрүн караса уникалдуу болгон сүрөттөр болот да. Аны кызыгат дагы, ал тууралуу баягы иликтеп изилдей баштайт. Ал эми 2009 жылдын июлунда ошол биринчи жолу анын фото көргөзмөсү өткөн. 2009 жылдын октябрында дагы кадимкидей анын фото көргөзмөлөрү өтүп, ал тууралуу изилдөөлөр башталган. Изилдөөлөрдүн негизинде баягы ал Вивиан Майер 40 жыл бою бала багуучу болуп иштегени белгилүү болгон. Башкача айтканда, ал өзүнүн сүйгөн ишин кылган, ал сүрөт тартканды жакшы көрөт. Ошол сүрөт тартууга ыңгайлуу болгон кошумча бир жумуш тапкан да. Башкача айтканда, бала багуу, баягы няня болуу, балдарды көчөгө сейилдеткени чыгасың, же болбосо аларды карайсың, алар менен алек болосуң, бирок ошол эле учурда көп учурда баягы колу бош болот дагы, өзүнүн сүйгөн нерсеси менен алектенген да. Башкача айтканда, 40 жыл бою бала багуучу болуп, ошол эле учурда кадимкидей уникалдуу болгон сүрөттөрдү тарткан. Тартып эле тим болбой, аларды кадимкидей архивдештирген да. Мисалы, канчанчы жылы тарткан, кайсыл жерде тарткан, ошол болгон окуяны балким кичине сүрөттөп берген деген сыяктуучу. Бирок бир дагы сүрөтүн ошол өзү
көзү тирүү кезинде бир дагы фотостудияга же болбосо жарыялаган эмес, ал тууралуу белгисиз болгон. Бул жерде ошол эмнеге фотостудияларга кайрылган эмес, балким кайсы бир деңгээлде алар сүрөттөрүн жактырган эмес деген сыяктуу маалыматтар жок. Ошон үчүн биз бул жагы дагы эле табышмак бойдон калган. Бул Вивиан Майердин көчөдөн тарткан сүрөттөрү. Эми ошол көчө фотографиясы боюнча айрым кеңештерге токтололу. Эң биринчиси бул камеранын орнотууларын, башкача айтканда камеранын настройкасын изилдөө. Же болбосо кадимкидей эле сиздердин телефонуңуздар болсо, ушул телефондун камерасын настройкасын изилдешиңиздер керек. Же болбосо баягы биз биринчи сабакта өткөнбүз да, тез ачуу функциясы деген эмне, камеранын сеткасын колдонуу деген эмне, же болбосо бизге ыңгайлуу болуш үчүн биз камераны кантип жөндөп алышыбыз керек деген суроолордун баардыгына токтолгонбуз. Бул көчө фотографиясында дагы биринчи олуттуу кеңеш болуп эсептелет, камеранын ошол настройкасын изилдөө. Бул жерде көрсөңөр, ошо Вивиан Майер жакшы баягы көлөкөнүн түшүп турганы, сол жактагы сүрөттү айтып жатам, көлөкөнүн түшүп турганы же болбосо ушул эле 4 аялдын баягы бирдей абалда катып карап турганы, андан тышкары баягы бир дуал бул жактан башталып, ошол бүткөн жериндеги бир дуалды бир бүтүн бойдон тартып, ал баягы композиция куруу жөндөмү жогору экенин бул жерден биз көрсөк болот. Көчөдөгү сүрөткө тартып атканда дагы биз композициянын элементтерин билишибиз керек. Композициянын элементтери биздин сабактагы баягы 7-чи сабак, уже 7-8-чи сабак композициянын элементтери жыйынтыкталат дагы. Менин оюмча 4-чү же 5-чи сабактан композициянын элементтери башталат да. Экинчи сүрөттө дагы баягы эки түгөйдүн же болбосо балким үй бүлөнүн бири-бирине болгон ишеними, бири-бирине болгон сүйүүсү кадимкидей чагылдырылганда, баягы ылдый жактагы сандарды көрдүңөрбү? S31, S32 деген сыяктуучу, алар ушул эки түгөй дагы ушул сыяктуу балким бири-бирине жанаша жүрөт, бири-бирин катарлаш жүрөт деген маанини дагы камтыган. Бул биринчи кеңеш. Ал эми экинчи кеңеш бул мобилдүүлүктү сактап, ыкчам иштеш керек. Себеп дегенде көчөдө баягы кыймыл кайнап турат да. Бирөөлөр бир жака шашып аткан болот, бирөөлөр сүйлөшүп аткан болот, бирөөлөр күлүп аткан болот, бирөөлөр балким жер кучактап алып ыйлап аткан болот, же болбосо бирөө отуруп алып тилемчилик кылып акча сурап аткан болот, же болбосо уникалдуу бир болгон учурлар сөзсүз түрдө баягы динамикада, сөзсүз түрдө баягы ызы чуу болгон кыймылда. Ошон үчүн баягы өзүбүзгө ыңгайлуулукту сактап, мобилдүүлүктү мисалы ошол эле телефонду же болбосо камераны кантип кармашыбыз керек, эмне кылышыбыз керек деген сыяктуу нерселердин баардыгын автоматтык түрдө аткарышыбыз керек дагы, анан ыкчам иштөөгө аракет кылышыбыз керек. Себеп дегенде кайсы бир окуянын баягы кульминациялык чекити деп коет, же болбосо чечүүчү учуру болот. Ошол учурга жеткенде тартып алган баягы ошол учурда адамдардын эмоциясы жогорку деңгээлде болот дагы, баягы сүрөт ушунчалык таасирдүү сезилет эгер ошол учурду кармаса. Ошон үчүн экинчиси баягы көчө фотографиясында мобилдүүлүксү сактап, анан ыкчам иштешибиз керек. Дагы бир кеңеш бул сизде эмне шыктантат. Ошол нерсеге дагы сөзсүз көңүл бурушуңуз керек. Мисалы, сизге көбүнчө эмнелерди тарткан жагат, же болбосо сиз өзүңүздүн ичиңизде эмне бар, эмнени адамдарга чагылдырып бергиңиз келет, же болбосо сиз эмнени көргөндө улам ошол нерсени баягы өзүңүздүн камераңызга, өзүңүздүн телефонуңузга же болбосо фотоаппаратыңызга архив катары же болбосо сактап документтештирип калгыңыз келет. Ошол нерсени балким сизге баягы адамдардын колу жагат, адамдардын колун тарткыңыз келет, же болбосо адамдардын сизге көзү жагат, же болбосо сиздерге картаң адамдар жагат, сиз картаң адамдардын баягы өзгөчө болгон картаң адамдарды сүрөткө тартып, ошолорду сактагыңыз келет. Же болбосо сизге жаш балдар жагат, жаш балдардын баягы таза, тунук эмоциялары, же болбосо сизге баягы көчөдөгү адамдардын карым-катнашы жагат. Ошол эле балким базардагы адамдардын, же болбосо достордун, же болбосо түгөйлөрдүн, ошол сизди эмне шыктандырат, ошол нерсеге сөзсүз түрдө көңүл бурушуңуз керек. Балким сизге баягы имараттын өзгөчө болгон баягы минимализм деңгээлинде бир сүрөттөрдү тарткыңыз келет. Ошол нерсеге дагы сөзсүз түрдө көңүл буруп, сизди эмне шыктандырарын анализдеп көрүңүз.
ошондо сүрөткө тартуу дагы кызыктуураак болот, дагы көбүрөөк изденесиз. Анан эң эле акыркысы бул сүрөттөрдү редактирлөө. Башкача айтканда, көчө фотографиясында көп учурда, мисалы бул жердеги сүрөттөрдү карагандай, көчө фотографиясындагы сүрөттөрдүн көпчүлүгү баягы ак кара түстө. Эмнеге ак кара түстө? Бул дагы өзүнчө бир токтолчу тема, чоң эле тема болуп эсептелет. Эң негизгиси баягы ак кара сүрөттөрдүн болгону, биздин көзүбүз баягы түстөр көп болгондо көзүбүз информация ошончолук көп болот дагы, биз көзүбүз алаксыйт, мээбизге баягы ар түрдүү информация келет. Кызыл, сары, жашыл көп болгончу, ал эми баягы сүрөт бир тондо болсо, эгерде ак кара болсо, бизге баягы азыраак информация келет дагы, биз маанилүү болгон деталдарга дароо көзүбүз урунат. Мисалы, могул сыяктуу жердегилер. Эгер мисалы могу балдардын ойноп атканда аябай түстөр көп болсо, же болбосо могу кишинин тамеки чегип отурганда баягы кишинин костюму кыпкызыл болсо, биздин баягы акылыбыз, же болбосо биздин байкап турган нерсе дароо адамдын жылмайып тамеки чегип атканына, рахаттанып атканына эмес, ошол кызыл костюм кийип турганына көбүрөөк бурулуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн ак кара сүрөттөрдүн баягы маанилүүлүгү бирден бир себеби ушунда. Ал эми сүрөттөрдү редактирлөөдө дагы биз ошондой баягы сүрөткө тартканда балким ашыкча элементтерди алып салышыбыз керек, же болбосо кайсы бир деңгээлде немени горизонтту түздөшүбүз керек болот. Ушул сыяктуу нерселерди жасашыбыз керек болот. Ошон үчүн сүрөттөрдү оңдоп түзөө баягы кардинально баягы баштан аяк оңдоп түзөп салуу эмес, кайсы бир деңгээлде дагы сүрөттөрдүн маанилүүлүгүн ачып берүү үчүн бир аз оңдоп түзөө чындап эле маанилүү. Себеп дегенде баягы биздин көзүбүз көргөн нерсени камера ошондой көрүп бере албайт. Ошон үчүн кайсы бир деңгээлде түстөрдү бир аз кошушубуз керек болот, же болбосо кайсы бир түстөрдү алышыбыз керек болот, балким көлөкөнү азайтышыбыз керек болот, же болбосо тескерисинче көлөкөнү көбөйтүшүбүз керек болот. Ушул сыяктуу бул сүрөттөрдү редактирлөө көчө фотографиясындагы нормалдуу нерсе. Ошон үчүн сүрөткө тарткандан кийин сөзсүз түрдө сүрөттөрдү бир аз оңдоп түзөп, жасалмалап коюу ачыктык кылбайт. Бул сүрөттөрдүн баардыгы Вивиан Майерге таандык. Ушул көчөдөгү жашоону, турмушту көргөзүп берген да. Анан биз жана жогоруда белгилеп өтпөдүкпү? Белгилүү сүрөтчү, көчө сүрөтчүсү Арни Картье-Бresson деген, бул чечүүчү учур, же болбосо баягы кульминациялык чекит деп айттык. Ушул чечүүчү учуру деген терминди киргизген да. Ал эмнени билгизет? Бир окуя бар. Бир окуяда балким мисалы азыр мага бирөө кыйкырып ийди дейли. Окуя башталды, бирөө мага кыйкырып ийди, мен көңүлүм суз отурам, бир чети жиним келип атат, бир чети ыза болуп атам. Ошол учурда баягы менин деп башымды кармап, көзүмөн жаш кеткени, ошол көзүмөн жаш кетти, көзүмдөн жаш кеткенин көзүмдү ачып, өзүм кой токтотоюн деп өзүм баягы өзүмө келдим. Ушул бир окуянын ортосундагы баягы мен башымды кармап, көзүмөн жаш кеткени үчүн бул чечүүчү учур. Башкача айтканда, ошол болуп аткан бир кыска окуянын кульминациялык чекити болуп эсептелет дагы. Эгерде баягы сүрөткө тартып атканда дагы бир учурду, бир окуяны акмалап туруп, ошол чечүүчү учурду тартып алуу, ошол учурда камеранын баягы кнопкасын басуу, же болбосо ошол учурда фотоаппараттын кнопкасын басуу, бул чечүүчү учурдагы сүрөттү баягы кармап калуу, ошол учурду кармап калуу болуп эсептелет. Мисалы, могул жердеги аялды балким мынтип эле жөн түзүп аткандыр, бирок ошол учурда акырын бирөөнү тартып атканын көрүп туруп, мынтип жаман көз карашы менен караганы этип баягы ошол учурду Вивиан Майер кадимкидей сүрөткө тартып кала алган. Азыр биз могул жерден көрүп атабыз, жеп алчудай монтип карап турганын, кадимкидей бизге анын эмоциясы, анын жанындагы аялдын дагы эмоциясы бизге кадимкидей ачык көрүнүп атат. Ошон үчүн көчө фотографиясындагы чечүүчү учурду кармап калуу, кульминациялык чекитти кармап калуу маанилүү болуп эсептелет. Бул көп учурда эле колдон келбеши мүмкүн, бирок чечүүчү учурдун дагы бир маанилүүлүгү немеде? Мурдагы сүрөттөрдүн баардыгы баягы пленкага тартылган го. Пленка болсо баягы сатылган, бир пленкага бир эле сүрөт тартасың. Эгерде сен 100 сүрөт тартып салсаң, пленкаң жок калат дагы. Андан тышкары сен каражатка муктаж болосуң, же болбосо окуянын сонун жерине келгенде пленкаң бүтүп калып, баягы сүрөткө тарта албай каласың. Ошол үчүн
чечүүчү учур маанилүү болгон. Ал эми баягы биз азыр телефон көтөрүп жүрөбүз же болбосо камерага флешканы салып алып жүрөбүз фотоаппараттачы. Балким ушул нерсе электрондук баягы нерселерге телефон камерага келгенде анча маанилүү болбошу мүмкүн. Бирок биз бир нече сүрөттөрдү тарта алабыз да, мисалы 3-4 жолу телефонубузду бассак болот. Анан ошонун бир чечүүчү учуру балким биз ошол чечүүчү учурду кармап кала алабыз дегенчи. Мурдакы учурда баягы пленкага сүрөткө тартылып атканда чечүүчү учур маанилүү болгон. Бир учур болсо, бир окуя болсо, ошонун кульминациялык чекитин күтүп туруп, анан ошол учурду кармап калсаң, бул жетишкендик болгон. Себеп дегенде сен пленкаңды куратпайсың биринчи, экинчиси баягы миңдеген сүрөттөрдү кайсынысы жакшы, мунусу жакшыбы же мунусу жакшыбы деп баягы убактыңды коротуп, тандоого убакыт коротпойсуң да. Ошон үчүн эгерде сиздер телефонго сүрөт тартсаңыздар, бир нече сүрөткө тартуу жакшы, бирок болушунча баягы бир аз күтүп туруп, чечүүчү учурду, кульминациялык чекитти кармап калууга аракет кылыңыздар. Бул дагы Вивиан Майердин сүрөтү. Эгерде бардыгы түшүнүктүү болсо, азыр биз Вивиан Майердин сүрөттөрүнө дагы кезек берели. Сол жактагы сүрөттү көрсөңүздөр, ошо баягы балким майыптыгы бар адам болушу мүмкүн. Жолдо кантип кыйналып кетип баратканын көрүп атабыз. Анын артында адамдардын баягы кызыгуу менен карап турганын да көрүп атабыз. Бул кадимки жашоонун биздин арабызда ушундай адамдар бар экенин, балким аларга кайсы бир деңгээлде калаанын же болбосо шаардын инфратүзүмүн же болбосо аларга шарттарды жакшыртуу керек экенин биз дагы ачып көргөзүп бере алышыбыз мүмкүн. Ошол себептен баягы бул дагы маанилүү болуп эсептелет. Кийинки сүрөттө болсо дагы көрүп атабыз, бир айым унаны көздөй басып баратат. Бул жерде карасаңыздар, бул жактан бир кол чыгып турат, ар жактан бир кол чыгып турат да. Бул дагы кайсы бир деңгээлде баягы тең салмактуулукту сактап атат. Ушул сыяктуу сүрөттөрү бар. Эми азыр өзүңүздөр мисалы ушул сүрөттөрдү көрүп, Вивиан Майерди кандай адам же болбосо кандай аял катары элестеттиңиздер? Сиздерге суроо берейин. Ушул сүрөттөрдүн баардыгын көрүп, Вивиан Майер кандай, балким сиздердин оюңуз, элестетүүңүздөрдө кандай? Ал чачы узунбу, чачы кыскабы, бою узунбу, келбети кандай, балким жүзү баягы овальный, сүйрүрөөк келген аялбы, чачы кандай? Ушул тууралуу бир аз токтололу. Кимде кандай ой пайда болду ошол сүрөттөрдү көргөндөн кийин? Менин оюмча сүйлөй берейинби? Ооба, албетте. Менин оюмча бул айым коомго кайдыгер карабаган, анан ошол коомдогу ар бир нерсени мындай көрө алып, өзүнүн мондай жүрөгүнөн өткөрө алган айымго деп ойлодум. Анткени тарткан сүрөттөрдүн баарысынын кандайдыр бир мааниси бар экен да. Ичинде бир маани жатат, ошол сиз айтып өткөндөй, биз мисалы сүрөткө тартып атканда жөн эле сүрөткө тарта бербешибиз керек да. Баягы макул туугандардын чогулушунда отуруп селфи кылып коюу же болбосо баягы тарых үчүн сактап калуу маанилүү. Бирок эгерде көчө фотографиясындагы маанилүү бир жагдайлардын бири сиздин тарткан сүрөтүңүз ичинде кайсы бир маанини камтып, коомду бир ошол сиздин тарткан сүрөтүңүзгө реакция кылууга же болбосо ошол абалга, ошол окуяга реакция кылууга же болбосо эң азынан баягы адамдын ичинде ушундай турбайбы деген ой жаратып, сезим жараткыдай болушу керек. Сүрөттүн эң негизги максаты. Жөн эле тарта берген, үйрөнмүчөктү жөн эле тарта берген жакшы, бирок болушунча сиздин сүрөтүңүз ичинде бир маңызды, бир маанини, бир историяны, бир жашоону, бир окуяны камтыса, аябай сонун болот. Сон айттыңыз, эми ошол айымдын сырткы келбети кандай деп ойлойсуз? Сырткы 40 жыл бою няня болуп иштеген айым экен. Кандай деп элестеттиңиз? Чындап эле табышмактуу экен. Азыр мисалы биз башында айтпадыкпы, 20-кылымдын эң эле табышмактуу фотографы, ал кийин 21-кылымда анын сүрөттөрү белгилүү болуп, атактуулукка ээ болгон депчи. Ушул сырткы келбетин кандай деп элестеттиңиз сиз? Балким
Билбейм, сырткы Мен айтып келбетин койсом элес. болобу? Бирок чачы Ал узунбу деп ойлоп атам. чач узун деп ойлоп атасыз, э? Бирөөсү чач узун деди. Кийин сиз айта бериңиз. Ким кааласа бул жерде баарыбыз эркинбиз. Мен сиздерге ушул нерсени айтып атып, мен өзүм дагы көп нерсени билип атам да. Ошон үчүн ким кааласа талкууга кошуло бергиле. Менин оюмча ал сарыдан келген, чачы Мгм. тармал, артына бир эле узун кылып өрүп ташталган. Мгм. Чачы желкесинен бир аз түшөт, бирок белине жетпейт. Мгм. Башына шляпа кийип жүрөт. Мгм. Балким Көйнөгү болсо арыкчыраак же толмооч. тизесинен бир аз түшкөн, көп Мгм. бир аз Мгм. түшкөн, мындай тыкан. Анан бутуна болсо эме кийбеген, каблук эмес, мындай түз эле ыңгайлуу бут кийим кийген. Мгм. Ар дайым жанына камерасын алып жүргөн. Мгм. Жашоодон ар бир моменттен, мындайча айтканда, инжой ала турган, ала Ырахсат алып, э? турган. Мгм. Мындай жашоого башкача көз карашта караган аял деп ойлодум. Сиздики көбүрөөк жакындады. Дагы кимде кандай пикир бар? Дагы кошуп алабыз. Бизде азыр бизде канча катышуучу бар экенин да көрө албай атам да азыр. Дагы кимде кандай пикир бар? Эгерде башка пикир жок болсо, анда сиздерге картаны ачайын деп коет. Бул жерде мисалы көрүп атасыздар. Биринчи сүрөттө деле баягы Вивиан Майер сүрөтүн кармап атат да. Жана бизде буга чейинки атыңыз ким дедиңиз? Гүлсина же Феруза? Гүлсина. Гүлсина айтып өткөндөй баягы айтты го, көйнөгү тизесинен ылдыйраак келген, баягы үстүнө костюм кийип алыптыр да. Сол жактагы сүрөттү айтып атам, баягы поездде тартылганчы. Аны мен айткан жокмун. Феруза айткан да, э? Гүлсина. Ооба. Окей. Бул жерде ошол көрдүңүздөр да. Окшошту. Болжолдо окшошту, бирок бул жерде бети көрүнгөн эмес. Кийинки сүрөттө болсо бети көрүнгөн, бирок баягы алысыраак болгон үчүн бизге так көрүнгөн жок. Баягы сиз айткандай башына шляпа кийип алыптыр. Баягы кийими кандай десем, баягы түз болгон, пальто кийип алган айымды көрдүк. Чындап эле бул Вивиан Майер көчө фотографиясынан тышкары өзүнүн баягы фотография деп коет го, өзүнүн сүрөттөрүн дагы тартканда, баягы өзүн сүрөткө тартканды да жакшы көргөн. Баягы коомду тарткандан тышкары өзүн дагы сүрөткө тарта жүргөн. Мисалы, сол жактагы сүрөттү карасаңыз, чачы кыска келген, баягы кары деп коебуз го, карыдын дагы кыска. Жүзүн көрдүңүздөр, сары жумал болгон, мурду кырдач, эки көзү бакырайган айымкенин көрө алдык. Ал эми экинчи сүрөттө болсо, анын кандай экени баягы дагы так көрүнгөн да. Экинчи баягы сиз сүрөттөп кеттиңиз го, шляпасы бар, чачын өрүп жүрөт деп, бирок чачын өрүп жүрбөйт экен, чачы болушунча кыска экен да. Арык чырай, дайыма өзүнүн ыңгайлуу кийим кийип алып, дайыма фотоаппаратын колунда көтөрүп жүргөн айым катары эле сүрөттөп берген. Чындап эле ошондой айым экенин биз ошол бул сүрөттөрдөн көрсөк болот. Чындап эле вот Вивиан Майерге мен дагы ал тууралуу маалыматты окуганда, неме деген документалдуу фильм бар, В поисках Вивиан Майер деген. Ошону көрсөңүздөр, аябай сонун мага таасир калтырган. Анан чындап эле баягы бизде айтабыз го, баягы жашоодогу эң маанилүү нерселердин бири бул өзүң каалаган нерсени кылуу депчи. Ошол нерсеге чындап ынангам да. Вивиан Майердин историясынан кийин, окуясынан кийин чындап эле ал ошол 40 жыл бою кошумча киреше табыш үчүн эле баягы өзүнүн балким немелерди, пленканы сатып алыш үчүн, же болбосо күнүмдүк турмушта жашаш үчүн, тамак жеш үчүн няня болуп иштеген, 40 жыл бою балдарга тарбия берип ошолорду караган. Алар менен көчөгө сейилдеген чыкканда камерасын көтөрүп алып, баягы уникалдуу болгон окуяларды, сүрөттөрдү сактап калган. Ошонусу менен баягы адамга мотивация берет да. Эгерде сиздер да кааласаңыздар, Вивиан Майердин ошол В поисках Вивиан Майер деген фильмин көрүп койсоңуздар болот.
Балким композиция түзүүдө же болбосо кандай сүрөткө тартыш керек, эмнени сүрөткө тартышым керек деген сыяктуу баягы ойлор жаралса, ушул мисалдардан көрүп таасирленип шыктансаңыздар болот. Көчөдө сүрөткө тартуунун эрежеси, бул жерде дагы Вивиан Майер, ал жакта 2 айымдын дүкөндөгү көйнөктөрдү карап атканын көрсөк болот. Бер жакта болсо Вивиан Майер өзүнүн автопортретин, өзүн сүрөткө тарткан. Эми көчөдө сүрөткө тартуу эрежеси кандай? Дайым ушул талаштуу суроо. Биз көчөдө адамдарды сүрөткө тартышыбыз керекпи же тартпашыбыз керекпи? Баягы кээ бир адамдар өзүн тарттыргысы келбейт, же болбосо баягы кайсы бир деңгээлде бир укук барбы? Мисалы, биз башка бирөөнү сүрөткө тартып алууга укуктуубузбу же укугубуз жокпу деген суроо аябай талаштуу маселе. Буга чейинки ушул сыяктуу онлайн жолугушууларда же болбосо бизде клубдо жайкы, кышкы медиа мектептер өтөт. Ошондо дагы эң көп берилген суроолордун бири ушул: биз адамды сүрөткө белгизбей тартып алсак болобу? Бир кызык болгон окуяны көрдүк. Мен дагы ушуну сурайын дегем. Дайыма да эң көп берилчү суроо да. Бул жерде белгилүү бир фотографтар мындай ойду айткан да. Баягы көчө же болбосо кайсы бир окуя болуп аткан жер, адамдар жашап аткан жер, бул общественный место деп коет го, же болбосо коомдук жай. Коомдук жайда биз сүрөткө тартууга толук кандуу укуктуубуз. Ошон үчүн балким сиз коомдук жайда жүрсөңүз, балким метродо бирөөлөрдүн бир окуяларын, историяларын көрсөңүз, же болбосо көчөдө эле кетип баратып бир кызыктуу окуяны сүрөткө тартып алгыңыз келсе, бул жерде баягы өзүңүз акылга алышап, бул коомдук жай, демек тарта берүүгө укугум бар деп тартсаңыз болот. Эгерде кимдир бирөө сизди сүрөткө тартканыңызды көрүп калып, сизге келип, мен сүрөткө тартканды жактырбайм, мүмкүн болсо өчүрүп коесуңбу деп суранса, анда бул ошол адамдын укугун же болбосо каалоосун сыйлашыбыз керек дагы. Сөзсүз түрдө анын баягы суранычын аткарууга макул болобуз да. Ал эми жанагы коом үчүн аябай маанилүү болгон учурларда, коомдун кызыкчылыгын коргой турган учурларда биз ошол окуяны сүрөткө тартып алууга жана аны жарыялоого, балким ошол катышуучулардын кайсы бири каршы болуп атса дагы, жарыялоого укугубуз бар. Себеп дегенде бул биринчи орунда баягы биз жашап аткан чөйрөнүн, аймактын, коомдун кызыкчылыгын коргоо максатында. Эгерде сиз бир адамдардын үйүнө барсаңыз, же болбосо баягы кайсы бир деңгээлде чектелген бир аймакта болсоңуз, ал жер чектелген бир аймакка түшкөндө сиздин укугуңуз кайсы бир деңгээлде баягы чектелген болушу мүмкүн. Ошон үчүн ал жерде сүрөткө тартууда сөзсүз түрдө бирөөнүн уруксатын сурашыңыз керек. Мисалы, бир скульптордун немесине бардыңыз деп коелу, мастерскойуна, же болбосо устаканасына бардыңыз дейли. Ошол жерден кайсы бир сүрөткө тартыш үчүн сиз андан сөзсүз түрдө уруксат сурашыңыз керек. Бул коомдук жай эмес, бул ошол скульптордун же болбосо айкелчинин өзүнүн иштей турган жери. Ошон үчүн мындай учурларда сөзсүз түрдө уруксатын алыш керек. Ал эми коомдук жайда, көчөдө, же болбосо кафеде дейбизби, ушул сыяктуу жерлерде сүрөткө тартууга сөзсүз түрдө биздин укугубуз бар. Андай кызыктуу учурларды сүрөткө тартып калуу баягы фотограф үчүн дагы маанилүү. Сен бир нерсени көргөндө сөзсүз түрдө сүрөткө тартып алгың келет, ошол учурду балким башка бир жерге жарыялабасаң деле, кызыктуу болгон учурду, сонун композиция түзүп алдың, ошол композиция өзүңө жагып атат, ошол тартып аткан сүрөтүңө жагып атат, бастың. Бул өзүң үчүн деле, баягы өзүңө рахат алыш үчүн деле маанилүү. Ошон үчүн коомдук жайда, көчөдө сүрөткө тарта берсе, бул көчөдө сүрөткө тарта берүүгө биздин укугубуз бар. Эми бирөөлөрдүн жеке чегине келе турган болсок, аймагына келе турган болсок, ошол тиешелүү адамдан уруксат алып анан тарта берсек болот. Биз азыр Вивиан Майерди чечмелеп, анын сүрөттөрү менен анын кандай адам экенин, анын сырткы кебетеси кандай экенин, же болбосо өзү сүйүктүү кесибин, өзүнүн сүйгөн нерсеси менен алектенүү үчүн эмне кылганын, анын дүйнөгө болгон көз карашы кандай экенин,
баягы ачып көрө алдык да, чындай эле 20-кылымдын менин оюмча Вивиан Майер эң табышмактуу фотографы дегенге сиздер деле кошулат болушуңуздар керек. Себеп дегенде ал тууралуу кийин белгилүү болуп, баягы выставкалар өтүп, ал тууралуу китептер жарыяланып, ал тууралуу документалдуу фильмдер тартылып, кийин белгилүү болгондо, эң кызыгы ошол Вивиан Майер ошол балким өзү жашаган доордо атактуу болбосо дагы, балким келечекте атактуу болорун билген сыяктуу, ар бир сүрөтүн архивдеп сактаганы дагы аябай баягы кызыгууну жаратат. Эми биз дагы кимдерди көрүп тансак болот? Бул Анри Картье-Брессон, башкача айтканда көчө фотографиясынын атасы деп коет. Анын дагы сүрөттөрү азыр ссылкалардан өтүп көрсөк болот. Экинчиси бул Фань Хо, ал ошол Гонконг элестери деп коелу, Гонконг элестери деген, андан башка дагы баягы немелери бар. Сүрөттөрү, баягы ырчылар альбомдорду чыгарышат го. Фотографтардын дагы өзүнүн альбомдору бар да. Мисалы 2010 жылдан 2015 жылга чейин балким Гонконгко барып кайсы бир сүрөттөрдү тартсаңыз, же болбосо 2010 жылдан 2015 жылга чейин сиз Кыргызстандын кайсы бир аймагына барып сүрөттөрдү тартып, кыдырып сүрөт тартсаңыз, бул башка аталыш берип, ошону бир өзүнчө альбом кылып койсоңуз болот. Ушул сыяктуу бул Гонконг элестери деген дагы Фань Хонун бир альбому. Андан тышкары Стив Саймон деген дагы уличный фотограф бар. Менин экраным көрүнүп атат да? Ооба, көрүнүп атат. Биз Анри Картье-Брессонду айтканбыз, көрүндү, ал киши сүрөт фотоаппарат кармап турган кишинин сүрөтү. Ооба. Сайттын көрүнүп атат. Бул Анри Картье-Брессон, бул жерде ал тууралуу маалыматтар бар. Балалыгы жана башка. Ал эми эң негизгиси биз баягы сүрөттөрүнө токтололу. Себеп дегенде биз үчүн баягы автобиографиясын, анын өмүр баянын өзүңүздөр деле окуп алсаңыздар болот. Бирок бул жерде анын сүрөттөрү. Башка айтканда бул жерде ошол жанагы 3 бала, 4 бала дейли, бирок кадрдан биз үчөөнү көрүп атабыз. Деңизге карай чуркап сүйүнүп баягы багыт алганын көрсөк болот. Андан тышкары ушул сыяктуу көп сүрөттөр бар. Могул жанагы немеге түшүп бараткан сүрөтү аябай белгилүү сүрөттөрдүн бири. Динамика, кыймыл аябай жакшы. Баягы биз айткан, өзү айтпады эле, Картье-Брессончу баягы чечүүчү учур же болбосо кульминациялык чекитти кармаган. Сол жактагы сүрөттү карасаңыз, адамдын буту сууга кирип кете элек, бир буту өйдөдө, бирок ошол учурду кармап калган да, таң калыштуу. Кийинки сүрөттөр болсо дагы көрсөңүздөр болот, үстүнкү сүрөттөрдө дагы бар экен. Жумушчулар, андан тышкары ушул өңдүү дагы көп сүрөттөр бар. Башкача айтканда, биз ушул фотографтардын сүрөттөрүнөн таасирленип, балким башында башкача бул немеге дагы СССРге дагы сапар менен келип кеткен. Бул ошол Советтер Союзу учурунда тартылган сүрөт. Баягы Кремлдин алды, ал жердеги жашоо, могул жерде кыздарды көрүп атабыз, Лениндин эстелигинин жанында шляпачан кишинин баласы менен келатканын көрүп атабыз. Бул жерде кайсы бир деңгээлде баягы маанилик контраст жатат десек болот. Ушул сыяктуу сүрөттөрү, дагы көптөгөн сүрөттөр бар. Бир адам ушул, экинчиси болсо Фань Хон айттык, бул Гонконг элестери. Могул жерде веб-сайт бар. Кааласаңыздар, азыр веб-сайтын ачалы. Фань Хо. Бул жерде ошол 2023 жылы эле чыккан документалдуу фильм окшойт. Ошону дагы мен көрө элекмин, көрсөңүздөр болот. Андан тышкары бул жерде немелери да бар. Работы. Моя страсть, моя жизнь, портреты Гонконга, гонконгские мемуары, живой театр, Гонконг вчера деген бар экен. Портреты Гонконга дегенди карап көрөлү. Бул жерде бул китеп болуп чыгарган. Ошол жерде окуяларды, историяны кандайдыр чагылдырып берген. Карасаңыздар, могул жерде адамдардын кыймылы, баягы шашып өтүп баратканы,
баягы балдардын күлүп турганы, ушул өңдү баягы көп балалуу эненин кадимки турмушу. Мындай турмуш биздин азыр деле балким Дордой жакка барсаңыздар ушундай эле турмушту көрө аласыздар да. Же болбосо базар, баланын чуркап баратканы, жаңадан шарык төлөп атканы, жумушчулар, ушул сыяктуу айтпадыкпы биз баягы бир окуядагы контраст эмес, маанилүү болгон деталды көргөзүп берүү үчүн көп учурда сүрөт ак кара кылып редакторленет депчи. Бул жерде дагы ошол сыяктуу, бирок айрым сүрөттөрдө тескерисинче түстөрдүн болгону дагы артыкчылыктуу болот. Бул жерде фотографтын өзүнүн тандоосуна ылайыктуу да. Же болбосо могу минималисттик сүрөттү карасаңар аябай сонун экен. Адам имараттын ичине кирип баратат. Имарат чоң болуп турат. Ал эми ошол чоң фондо кичинекей болгон адамды көрсөк болот. Же болбосо ушул сыяктуу ушул өңдүү сүрөттөрдү тартсак болот. Мисалы, бул жерде биз жанагы сабактардан өткөнбүз го, неме депчи, таксан эрежеси деп. Башкача айтканда, эгерде биздин кадрдагы маанилүү нерселердин саны так болсо, жупка караганда так болсо, биздин кабыл алуубуз ошончолук жакшыраак болот. Бул жерде дагы ошол таксан эрежеси сакталган. Андан тышкары баягы горизонт эрежеси, булар баягы эмеде профессионалдуу фотографтарда ошол мисалдарды көрсөк болот. Мисалы, могул жерде аябай кадимкидей необычный болгон турмуш, жашоо. Же болбосо могул сүрөт дагы, бул дагы минимализм, бул да минимализм, бул да минимализм. Же болбосо могул сүрөт кадимки жашоо, бирок ошол жашоону кайсы бир өңүттө башкача кылып, мисалы, айтпадыкпы, эгерде биз канчалык баягы нерсени тартсак деле, здание болобу же бир нерселерди тартсак деле, ошонун ичинде баягы адам болсо, немерээк депчи, кызыктуураак. Мисалы, бул жерде ошол кички бала экен да. Бул жерде кички баланы көрдүңүздөрбү? Ушул карап турат. Бул жерде да мышык бар экен, бул жерде да бир киши турат. Ушул өңдүү нерселерди тартып калган жакшы. Бул дагы минимализм эрежеси. Бирөөсү ушул, ал эми бирөөсү болсо бул фотограф. Бул кийинки фотографтарда көбүнчөсү баягы сүрөттөрү. 3 кыз, баягы таксан эрежеси. Баласы менен кино бар го. Ошондогу кинодогудай экен да. Айрым сүрөттөрү бул жерде баягы неме түстүү себептегенде, бул айтып атпайбызбы? Сүрөттөрдү түстүү кылабызбы же черно-белый кылабызбы? Бул биздин тандообуз, фотографтын тандоосу деп. Ушул эң негизги 3 кишинин сүрөттөрүн карап, андан тышкары дагы башка сүрөттөрдү кааласаңыздар көрсөңүздөр болот. Анан Анри Картье-Брессон, Фаньхо, Стив Саймон. Чоң рахмат, ушу менен биздин презентациябыз бүттү. Эгерде сиздерге кызыктуу болсо, Телеграмдан деле эгерде сиздер сүрөткө кызыксаңыздар, Телеграмдан жазсаңыздар болот. Эгерде кызыктуу темалар болсо, сүрөткө тарткыңыздар келсе, кеңешип сүрөткө тартсак болот. Же болбосо кайсы бир сүрөткө тарткандан кийин ушул сүрөтүңүздү балким фидбек берип, бул жери мынтсек болмок экен деген сыяктуу нерселерди уккуңуздар келсе, кайрылсаңыздар, мен дагы кубанычта болом. Бул сүрөткө жакшы тартуу бир эле баягы кандай десем, профессионалдык деңгээлде эмес, жада калса сиз өзүңүздүн Instagram бараңыздагы жакшы алып баруу үчүн баягы кооз сүрөттөр менен, маңыздуу сүрөттөр менен алып баруу дагы аябай пайдалуу сиз үчүн. Ошон үчүн балким ушул бүгүнкү тренингден алган нерсени жөн эле күнүмдүк турмушта өзүңүздүн соцтүйүндөгү бараңызды алып баруу үчүн деле колдонсоңуз болот. Же болбосо жөнөкөй эле балким көчөдө кетип баратып бир адамды сүрөткө тартып коюңузчу десе, мыяка тур, тияка тур, мындай кылалы, же болбосо кадрга муну алып коелу, муну кошуп коелу деген сыяктуу композицияны өзүңүз
түзүп баягы тартууда деле аябай пайдалуу. Ушуну менен биз тренингди жыйынтыктайбыз дагы. Азыр суроолорго кезек берели. Кимде кандай суроолор бар? Негизинен сабак өтө пайдалуу болду. Чоң рахмат. Мен сурайын дегеним, окутууда биз эмелерди жөнөттүк. Бүгүн биринчи сабакка кирдим. Анан жөнөткөн тапшырмаларыбыз канчалык убакытта бизге жообу келет жана башка сабактарга качан доступ ачылат? Башка мисалы сиз биринчи сабакты өтүп сабак тапшырманы жөнөтсөңүз, мисалы сиз тапшырмалар ар бир күндүн саат 12ге чейин примерно 12ге чейин текшерилет. Мисалы сиз кечинде бүгүн азыр жөнөтсөңүз саат 6 болуп калды, 7 болоюн деп калды. 7де жөнөтсөңүз, эртеңки саат 12ге чейин текшерилет дагы. Сабагыңыз текшерилип, эгерде сиздин тарткан сүрөттөрүңүз жарактуу болсо, кийинки сабак ачылат. Дароо эле ачылат. Ал сабакты окуйсуз дагы ошентип мисалы түшкө чейин окуп бүтүп тапшырманы аткарып жөнөтсөңүз, кайра эртеңки күнкү саат 12ге чейин, башкача айтканда, баягы бир күндөн ачылат. Эртең сүрөт эмелер тапшырмалардын көпчүлүгү эртең менен текшерилет. Эртең менен саат 12лерге чейин. Кээде болсо эртең менен кечинде эки маал текшерилет, бирок көп учурда эртең менен саат 12лерге чейин текшерилет. Мисалы бүгүн жиберсеңиз, сиз эртең саат 10, 11, 12лер менен ачып көрүңүз, сабагыңыз текшерилип, окууну уланта берсеңиз болот. Немелер тапшырмалар эң эле жакшы варианты бул неме? Телеграмдагы группаны эле карап туруңуз. Тапшырмалар текшерилгенден кийин сөзсүз түрдө биз группага жазып атабыз. Тапшырмалар текшерилди, окууну уланта бериңиздер депчи. Ошон үчүн эң жакшысы группаны эле карап турсаңыздар болду. Негизи ушул примерно 12 саат аралыгы. Чоң рахмат. Саламатсызбы? Менде да суроо бар. Сабактарыңыз үчүн чоң рахмат. Окутууда фотография бөлүмү аз эле экен да, билишимче. 7 сабак, 8 сабак болушу керек. Ооба, аз эле. Мисалы Вивиан Майер учурунда деген анда жалгыз өзүн деле фотографтар, көчө фотографтар аз болсо керек да. Азыр биздин учурда ар бир адамдын эле чөнтөк телефону бар. Сүрөттү каалаган жерде, каалаган учурда тарта алат дейм да. Бирок ошолордон айырмаланыш үчүн биз дагы тереңирээк кайсыл жактардан карасак болот, кандай булактарды карап үйрөнсөк болот? Эң жакшысы кандай булактар неме? Жанагы биз жогоруда эле айтып өтпөдүкпү, баягы неме деп коебуз го. Эң жакшысы биз буга чейин билген фотографтардын, баягы атактуу фотографтардын кайсы бир деңгээлде өмүр таржымалыын же болбосо алардын тартуу жол жобосун карасак эле эң негизгиси, маанилүүсү ушул да. Мисалы азыр мен 3 көчө фотографы боюнча 3өнү бербедимби? Бирөөсү жалпы 4 болду. Биринчиси Вивиан Майер болду, экинчиси болсо Карти-Брессон болду, үчүнчүсү Фаньхо болду, төртүнчүсү болсо кийинки азыркы немедеги эле баягы үчөө жанагы мурдакы фотографтар болсо, ал эми бирөөсү болсо азыркы мисалы күнүмдүк биз турмуштагы көрүп жүргөн нерселерибизди эле тартып жүргөн дагы бир фотограф болду да. Ошон үчүн сиз мисалы азыркы айткан нерселерди бечара окуп чыксаңыздар деле, андан тышкары баягы интернеттен көчө фотографиясы же болбосо документалдуу фотография жөнүндө көп маалыматтарды тапсаңыз болот. Ошолордон акырын изилдеп, акырын окуп эле үйрөнүп аласыз да. Үйрөнүүнүн эң негизги жакшы ыкмасы фотографтардын тарткан сүрөттөрүн анализдөө. Мисалы сиз азыр биз айтып атпайбызбы, фотография боюнча фото модулунда 7-8 сабак бар экен. Ал жерде баягы база эң негизги маанилүү болгон нерселер баягы 3 мүнөттүк, 5 мүнөттүк видеолорго камтылып жеткирилген да. Сиз ошолорду акылыңызга илип алыңыз дагы, баягы композициянын элементтери же болбосо ракурс, план деген нерселерди илип алыңыз дагы. Анан ушул өңдүү сүрөтчүлөрдүн эле фотографтардын эле сүрөтүн анализдеп, могул жерде таксан эрежеси бар экен, могул жерде перспектива бар экен, бул жерде сызыктар бар экен, ритм экен деген сыяктуу, же болбосо бул жерде көздөн келген ылдый тартылыптыр, көздөн келген өйдө тартылыптыр, көздөн келген тартылыптыр деген сыяктуу анализдөө менен сиз
сүрөттөрүңүздү дагы мааңыздуу, дагы жакшы кыласыз. Сиз канчалык көп сүрөт көргөн сайын көзүңүз ошого калыптанат. Башка айтканда, сиз канчалык көп сүрөт тартып, канчалык көп сүрөт көргөн сайын сиздин көзүңүз композицияны түзүүгө жакшы калыптанат. Ошон үчүн эң жакшысы баягы интернетке жазып туруп эле буга чейинки белгилүү фотографтардын эле акырын немелерин алып, анан өзүңүздүн жеке көз карашыңызды, өзүңүздүн жеке баягы стилиңизди тапсаңыз болот. Чоң рахмат. Сонун маалымат тура берсем болот. Мен азыр видеонун эми 3-чү сабактарына келдим да. Монтаж же болбосо обработка кылуу боюнча да сабактар барбы? Ал жерде обработка кылуу боюнча сабактар жок. Эгер болсо, балким биз жаңы курс неменин жолугушуу башталардан башында айттык да, эме депчи, өзүнчө, мисалы бүгүн биз уличная фотография боюнча жолугушуу өткөргөн сыяктуу, кийинки сабактарда балким сүрөттөрдү редакциялоо боюнча дагы ушундай кыска жарым сааттык эмелерди, жолугушууларды уюштуруп, ошол жерден айтып берсек болот, ошол жерден маалымат алсак болот. Берки жака болсо, биздики баягы айтпадык, ал жерде база депчи. Ошон үчүн ал жерге баягы обработка, анупуну дегендерди кошкон эмеспиз да. Рахмат чоң, негизи да сонун болот экен. Эгерде сүрөттөрдү обработка кылам десеңиздер, Lightroom деген сонун бир неме бар. Photoshop'тон деле кылса болот, бирок Lightroom деген телефонго, азыр менин телефонумда деле, мен көбүнчө ушу телефондон, ноуттан кылам дагы. Lightroom, Adobe Photoshop, Adobe Photoshop дедим да, Adobe Lightroom. Могул сыяктуу болгон. Lightroom деген издесеңиздер немеден чыгат. Баягы Android'дики эле Play Market'тен же болбосо App Store'дон көчүрүп алсаңыздар болот. Эң жакшысы баягы платный версиясын сатып алсаңыздар болот. Жылына $12 беле, $18 беле, ушул сыяктуу эле да. Жылына ал аз эле болуп калат. Анан ал жерде уже даяр немелер бар да. Пресет деп коет го. Сүрөткө жараша түстү өзгөртүп берет. Эң жакшысы баягы оригиналга жакыныраак болгон пресеттерди тандасаңыз болот, же болбосо баягы кесип ашыкча болгон бурчтарын, мисалы, могул жерде азыр менин үстүмдө сүрөттүн бурчу ашыкча болуп атпайбы? Ошону акырын кадрировать этип мындайраак кылып алып койсоңуз болот, баягы ашыкча болгон нерселерди, бурчтардагы нерселерди. Adobe Lightroom ошол жакшы. Эгер кызыктуу болсо, кирип, аны деле баягы айтып коет го, оңой эле, анын окуусу деле жок дегендейчи. Өзүңүз эле карап баягы өзгөртүп отуруп эле эң жакшы вариантын баягы өзүңүз изденип атып үйрөнүп аласыз да. Болсо көчүрүп алыңыз. Дагы кимде кандай суроо бар? Курс боюнча же болбосо балким курстан тышкары? Саламатсызбы? Баарыңыздарга салам. Сунуштарыңыз үчүн чоң рахмат. Менде суроо ушул сүрөттөрдөн дагы башка байланыштуу бир башка нерселерге үйрөтөсүздөрбү? Ошону сурайын дегем. Андан кийин дагы учурдан пайдаланып сиздерге ыраазычылык билдирип кетким келет. Чындыгында ошо сиздер ошондой бекер кылып жаткан эмгегиңиздер чындыгында абдан пайдалуу. Мисалы үчүн мен мурун ошо ар кандайдыр бир нерселерди сүрөткө тартып, ошо бир жөн гана өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн чагылдырып сүрөткө, ушундай негизи абдан жакчы да. Жакчы, абдан жакчы. Андан кийин ошо бул окутуулго кирип, азыр эми мындай теоретически дагы билип, мисалы үчүн мен мурун балким жөн эле бир айланада кубулуштарды тартсам, эми болсо более точно окуп, кандай анализдеп калдыңызбы, сиз эмнени колдонуп атканыңызды? Да, ошондой, кантип туура тартыш керек, ошонун баары тең мындай деталдуу уже баарын тең өздөштүргөнгө үйрөнүп жатам да. Ошон үчүн абдан чындыгында сабактар кызыктуу болуп атат. Ошон үчүн ушундай платформа түзүп, кеңешип, сүйлөшүп, маектешип, талкуулашып, ушундай бир сонун бир атмосферада болосуң. Ошон үчүн жөн гана сиздерге чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдиргим келет.
өнөрүңүздөр эркиндей берсин, дагы ушундай бир курстар көп боло берсин. Анткени чындыгында бул адамдын өнүгүшүнө маданий, руханий баардык жактан бул абдан маанилүү жана пайдалуу да. Рахмат. Сиздердин дагы немеңиздерге чоң рахмат отзывга. Аябай кубанып калдык. Бүгүн ошол 10дон ашык катышуучу кирбедиби? Баягы катышуучулар көп болсо дагы ошончолук баягы айтып бергим келет да. Сиздердин дагы ошол пикириңиздерге, баягы бизге билдирген ыраазычылыгыңыздарга чоң рахмат. Сиздер ушундай жакшы сөздөрдү угуу менен биз дагы болушунча аракет кылабыз. Чоң рахмат сиздерге. Сиздердин татышып окуганыңыздар үчүн биз үчүн дагы аябай маанилүү. Чындап эле ошол биз дагы билген нерсебиз менен, үйрөнгөн нерсебиз менен сөзсүз түрдө бөлүшүшүбүз керек. Бөлүшүп эле болбой, сиздерге үйрөтүп жатып биз көп нерсени үйрөнөбүз да. Ошон үчүн сиздерге дагы рахмат. Ал эми суроого кайрыла турган болсок, фотографиядан тышкары дагы окутулат. Биз ошол жалпы 3 тренер барбыз. Фотография боюнча мен, SMM боюнча Сауле деген кесиптешим, ал эми видео боюнча Жомарт деген кесиптешим. Биз үчөөбүз жума сайын катар менен ушундай чогулуштарды уюштуруп атабыз. Мисалы, өткөн бул жумада биз фотография боюнча сүйлөштүк, кийинки жумада видео боюнча сүйлөшөбүз, андан кийинки жумада баягы SMM боюнча. Алардын дагы өзүнө тиешелүү темалар бар. Мисалы, өткөн жумада SMM боюнча эмени сүйлөштү? Баягы титрлардын же болбосо жанагы Times New Roman деген сыяктуу эмелер болот го, унутпайынбы? Шрифттердин SMMдеги орду же болбосо кандай шрифттерди кайсы учурда колдонушубуз керек деген сонун темада өттү. Ал эми видеодо болсо съемка учурунда эмнелерге көңүл бурушубуз керек. Ушул сыяктуу көптөгөн темалар өтүрүлөт. Бир эле фотография эмес, жума сайын алмашып турат. Биринчи SMM боюнча, экинчи фотография боюнча, үчүнчү видео боюнча. Ошон үчүн катышсаңыздар болот. Дагы кимде кандай суроолор бар? Рахмат чоң сабак үчүн. Аябай пайдалуу болду. Пайдалуу болуп атат. Кубанычтамын. Эгерде дагы кимдир бирөөлөрдө сабак боюнча түшүнүксүз суроолор болсо берсеңиздер болот. Эгерде суроолор жок болсо, биздики 40 мүнөттөй сүйлөшкөнүбүз жакшы болмок. 1 сааттан ашып кетиптир. Сиздер менен сүйлөшүп пикир алышуу мага дагы аябай кызык болгон үчүн болушунча ачылып айтып бердим окшойт. Анда эмес ушун менен эгерде суроолор жок болсо биз жолугушууну жыйынтыктайлы. Сиздерге дагы катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Жакшы туруңуздар.